Assalamu alaikum dostlar, sizler менен Курут Трейд. Бүгүн биз сиздер менен Форексти разбор кылабыз. Мен акыркы бүгүн ачкан позицияларымды бүгүн мен стримден жана кечки саат 6-да стрим кылдым. Ошол стримде деген мен пониженияга биткоин менен эфириумдан сделка ачкан болчумун туугандар. Өзүңөр көргөндөй эле take profit 80де турат, биткоинде, эфириумда болсо 2400дө турат. Эми туугандар, эмне үчүн мен ушул жактан пониженияга сделка ачтым деген суроого жооп берейин туугандар. Мынакей караңыздар, бүгүн суббота. Так, биткоин CME фьючерсы бизде деген 89.600-төн жабылган. Азыр биткоиндин баасы 90да жүрөт туугандар. Значит, бул уже эгерде бүгүн кечке чейин памп болуп бирдеке боло турган болсо, биткоин эгерде өйдөгө кетип кала турган болсо, анда ортодо ценовой разрыв калып кетет бизде. Мынакей азыр 90.000де жүрөт, ровно 90.074-тө жүрөт. Бул тарапта ортодо ценовой разрыв калып кетет. Ценовой разрыв жөнүндө мен сиздерге толук маалыматты баягында дагы айтып түшүндүрүп бергем. Эмне үчүн болгону, кандай болгондо толук баягы ценовой разрыв болуп калат, эмне болот экенин дагы полностью толук айтып берип түшүндүрүп бергем туугандар сиздерге. Так, эми караңыздар туугандар, бул жакта мындай болуп атат. Биринчи ошол болуп атат. Жана ошондой эле бизде бул жакта уровень бар болчу, локальный уровень. Бул нерседен өтө албай калдык. Биткоин ушул жактан разворот алды. Эми так, бизде мен сохранить эттим эле. Так, мынакей туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле бул эфириумдун карта ликвидациясы да. Мынакей ушул ценовой диапазондордо ликвидация өтө көп. Мынакей 2975те азыр биткоиндин баасы 3000де жүрөт. 2975те өтө көп ликвидация. Үстү жакта почти пустой болуп баратат, ылдый жактан кайрадан чогулуп атат да. Бул баягы лонг ачкан кишилердин позициялары, стоптору мындайча айтканда. Бул жактан баштап бул жерге чейин эми биздин күтүш бул менин ойлогонум боюнча, менин оюм боюнча бул не финансовый совет туугандар, өзүңүздөр ойлонуп, өзүңүздөр сделка ачыңыздар керек. Менин жеке оюм бул деген биткоин эгерде бизге мынакей 2400-кө, 2500-кө келип берсе, бул өтө жакшы болот да. Примерно ушул жак тараптарга чейин. Анткени бул жакта бизде мынакей өзүңүздөр көргөндөй эле ликвидациялар көп. Андан кийин уже түзмө-түз разворот алат деп ишенем мен негизи. Бул эфириум. Так, эми биткоинди көрсөтүп берсем сиздерге, биткоиндики дагы ушундай эле. Мына биткоинде дагы үстүдө бар, ооба, үстү жакта бизде ликвидность көп, бирок мынакей 81де, өзүңүздөр көргөндөй 81900 бизде уже өтө чоң миллиард ликвидациялар чогулуп калды туугандар. Биткоин дагы деле биздин рынокко көз карашыбыз ошондой эле. Андан кийин болсо блогерлердин көбү эле айтып атат, 80.000ден ылдый түшө турган болсо бизде уже дальше пустота, уже эчтеке жок деп. Менин оюмча биткоин пока ушул бул арт жакта калып кеткен ликвидностьтарды чогултмайынча эч кандай дагы бир разворот албайт болушу керек деп ойлойм. Анткени рынок болсо, биздеги рынок бул азыр мурунку рынок эмес. Мисалы коронавируска чейинки болсо, рынок жөн гана мындай өзүнүн бир структурасы менен кетчү. Ушундай эле көтөрүлсө, кайра ушундай эле түшчү туугандар. Азыр мындай болбой калды, рынок деген азыр бир ликвидностьтан бир ликвидностька жылып атат. Ликвидность деген эмне десес, бул мынакей бул жакта чогулган акчалар, мынакей бул сиздер көрүп аткандар могу үстү жакта жашыл, бул болсо шорт позиция ачкандардын стоптору, ошондой эле ылдый жактагы кимдердики лонг позиция ачкандардыкы. Эми өзүңүздөр караңыздар, мисалы биржа эгерде силердики болгондо, силер деген бул нерсени жөн калтырбайт болчуңар да, тем более силердин көзүңөргө бүт ценовой диапазондун баары көрүнүп турат. Эмди как раз выходной алдыда болсо ФРС келет туугандар. 10-числодо ФРСтин выступлениясы болот процентный ставка боюнча. Ошого чейин менин оюмча бир кандайдыр бир памптарды кылышат. Биткоин бир ашып кетсе, көтөрүлсө 1-2-3%ка көтөрүлүшү мүмкүн. Андан кийин бирок кайра жаңылык чыккандан кийин сөзсүз бул ылдый жактагы ликвидностьти чогултуп туруп, андан кийин разворот алат болушу керек деп ойлойм менчи. Ошондуктан мен азыр пока выходной күндөргө биткоинде шорт позицияда жатып турайын деп чечтим. Биткоин 80ге жакындагандан кийин, даже 83дөн кийин, 81ден кийин мен лонг позицияларды ушул жерден добор кыла баштайм туугандар акырындан. Ал нерсени да мен сиздерге видеого тартып, каждый уже долгосрокко карап, уже бир ай кармай турган позицияларымды буюрса уже мен чогултуп баштайм. Ошолордун баарын чогултуп баштаган кезде мен сиздерге сөзсүз түрдө видео ролик чыгарып берем, айтып берем, түшүндүрүп берем.
күнүмдүк разборлорду өзүңүздөр өткөрүй бериш үчүн туугандар каналга катталып, лайктан басып, комментарий жазып кетиңиздер. Бинарный опционда торговля кылып аткандар туугандар, биз Форекске өтүп атабыз. Бинарный опционда да торговля кылып атабыз. Мынакей күнүнө бир мал. Мына туугандар өзүңүздөр көргөндөй эле бул жакта дагы плюстар болуп атат, бирок бизде основной баланс бул Форексте болуп атат туугандар. Мынакей основной балансыбыз Форексте. Баягы күнүмдүк иштей турган тыйыныбыз бул болсо бул жакта турат. Өзүңүздөр көргөндөй эле менин основной балансым Форексте туугандар. Бүгүнкү биздин позицияларды иштеген позицияларды көрсөңөр туугандар, бул ылдый жагы загрузка болбой калыптыр. Мынакей ошондой эле биздин статистика бүгүнкү чогуу вип-чат менен иштеген статистикабыз. Ошол туугандар баарыңыздарга чоң рахмат. Видеонун астына лайк басып, комментарий калтырып, жана ошондой эле биз видеонун астына сиздерге Телеграмдын ссылкасын таштап кетебиз. Ошол жака бизге личкага жазып, толук маалымат алсаңар болот туугандар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Кийинки видео роликтен көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.